көрктүү киши да. Ошол жагынан Аллахка чоң рахмат дейт. Бабушка, она, дала мне имя, и с самого детства бабушка, мне всегда сравнивали с ней, говорили, что я очень на нее похожа. Несмотря на свой возраст, Танюшка очень сильная женщина. Ата-энем жок болгондон апамды, өзүм кайненемди апамдай жакшы көрөм. Негизи мындай кайнене жок болуш керек. Азыр балдам сүйлөгөндөй жакшы киши. Кыргызда эзелтеден бейиш эненин таманы алдында деп бекеринен айтпайт. Кандай болбо, каякта жүрбө, апанын жүрөгү бир гана балдар үчүн согуп, ар дайым оюнда. Ага бүгүнкү биздин каарманыбыз Гүлсара Мамадалиеванын өмүр жолу далил. Ал 1943-жылы 10 мартта Ош облусунда жарык дүйнөгө келип, жашоосунун биринчи жылдарынан согуштун катаал, кыйын кезеңдерин өз башынан өткөрүп, кенедейинен турмуштун татаал сыноолорун кечирген. Мен Ошто төрүлгөм. Атам Оштуу экен. Апам мына ысык атадан болот. Ошо тайеке жуттарында чоңойгон экен. Анткени атабыз, мен атам согушта катышып, 43-жылы согуш күчөп турган убакта төрүлгөн экен. 43-жылы. Абдан кыйынчылык убакта. Кара Суу районунда өпкөт экен. Садырбай айылы 30 адыр деген жерде, ошол жерде Акжар, биздин айыл эмес Акжар, ошол жерде буудай өсө экен. Ак кайрак буудай. Ошо экчекен буудай. Ошо атам согушка кетип, апам раматы жаштайынан жесир калып, анан мен кичине эс татканда анан бу таяке журттарыма ысык ата жакка алып келген экен. Ошо таяке жуттарында чоңоюп калган экен. Бирок согушта төрүлүп, абдан кыйынчылыкты көп тартып. Апам дагы ошо кантип чоңойт экен ачачылыкта деп мен апама ушундай эмеп калам да, азыр эстейм. 60 жашында каза болуп калды. Эрте 60ка чыккан болчу, 61-инде каза болуп калды. Апам качып болуп. Ошо мени ушу таяке жуттарымда чоңойтуп, ушакта өстүрүп, анан өзүм да чүйлүк болуп калдым да. Ушакка турмушка чыгып. Ошентип каарманыбыздын атасы улуу ата мекендик согушка аттанып, кайра кайтып келген эмес. Атадан калган жалгыз туяк Гүлсара эне Сары Өзөндүн Ысык Ата районуна караштуу Красный Восток, азыркы Нурманбет айылына таекелерине келип, турмушундагы жаңы барактар жазылып баштаган. Кенедейинен эмгектен качпаган эрктүү Гүлсара апа колхоз совхоздордо ардактуу эс алууга чыкканча ар кандай кара жумуштан качпай иштеп, белин бекем бууп, ак эмгекти аркалаган. Ошо жайлоодо барып уй саачубуз, молоко айдачу балдардын атасы. Сүт немеге, маслопромго сүт ташычу. Ошо ал убакта машина жок, жанагындай автобус жок. Бир эле машина. Каяка барсак да ошол машинеге түшүп алып, даяркалар тияк барчу. Ошо жайлоодо көбүнчө Казакстан жайлоосунда жүрчүбүз. Ал убакта ошо өзүбүз кол менен саачубуз, 20-30 үйдү. Кол менен саачубуз, аябай. Ошо жаштайман, бияка келип, бул Ысык Ата жакка келип, анан кийин эме жакта, Казакстан жак, ошакта жашап калдык. Кийин тагдыр турмуш ошактан буйруп, анан ошо жолдошум өзүбүз эмеден уй саап тиги неме даярка болуп жүрдүм да. Ошо тоодо жайлоого барчубуз. Анан келчүбүз, жолдошум машина айдачу, сүт ташычу. Казакстанда ооба, Казакстан. Кайсы жеринде? Масанчин Коминтерн деген. Масанчин эме деп коет, Курдайский район. Масанчин Коминтерн. Ал убакта колхоз совхоз болчу да. Ушул атадан бир жаңгыс экен. Ана апам кийинки эмелерден төрөсө чарчап калчу экен баласы. Баласы турбай чарчап калчу экен. Ушу жаңгыз эле бир мен кыз. Өзүмдүн мына эмелерим, балдарым. Айтып атпаймынбы, 2 кыз, 1 уулум бар. Экөөсү качып болуп калган.
Ошо эми о дүйнөлүк балдарым экен. Ошон эмне деп коет, ар ким өзүнөн бирден тиги көбөйөсүң, өзүңдөн көбөйөсүң, ондон көбөйөсүң деп айтат го. Анысы карандай ошо өзүмдөн Кудайга шүгүр, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ошо кыздарым да айтып калат, төркүнүбүз биз деп ошентип калат. Бир уулум бар, бир жаман уулум бар. Ушу Токмокто азыр отурган бала неберем болот. Уулумдун баласы. 2 кыз, 2 уулу бар. Кыздары баары турмушка чыгып кеткен. Анан ошо чөбөрөлөрүм бар, Кудайга шүгүр. Ошо Кудайдын кулагы сүйүнсүн дейт. Ошо неберелериме, чөбөрөлөрүмө батамды берип турам. Ак тилегимди айтып турам. Бата берип турам да ушуларга. Ошо бата менен элге көрөт, жамгыр менен жерге көрөт дейт. Ошо агарып көгөрүп өздөрүнөн көбөйсүн дейин да. Гүлсара апанын айтымында өмүрүндөгү эң чоң бакыты балдары. Турмуштун өйдө ылдыйына карабастан 5 баланы өстүрүп чоңойтуп, татыктуу тарбия, таалим берүүгө жетишкен. Учурда үй бүлө өзүнчө бир шаар болуп, дарактары мөмө берип, 10 небере, 10 чөбөрөнүн ардактуу чоң энеси. Апабыз бизге аябай кичинебизден жакшы тарбия берип, баарыбызды адамгерчиликке үйрөтүп, өзүбүз аз болсок да бири-бирибизге күйүп, бири-бирибизге тирөөч болуп, ушундай ынтымагыбыз күчтүү. Үй бүлөдө эң эле сыйлуу адамыбыз апабыз. Апабыздын жакшы жагы, көп жагы бар да. Апабыз ишти бирдеме кылса, таза, жакшы, качественный кылган аракет кылат да. Элпек жеңил да. Азыр 80ден ашып туруп эле бирдемелерди отура албайт да. Бирдемелерди тигип баштайт, ак көңүл. Ошо жагы да бизге өттү да. Биз апабызды тартып мындай эмекебиз да. Апабыз өтө добрый адам да. Анан өзү да катыш жагынан көп нерсеси, жакшы нерселер бар да. Апабызды мактай берсек көп жакшы жагылары бар. Ушунун баарын өзүңөр сайдыңыз беле, апа? Ооба, мен колго өзүм жаш кезде сайган, ооруп жүрүп сайган саймалар беле. Туш кийиди сайчыбыз, роза гүлдөрдү. 1975-жылы сайыптырсыз, апа? 75-жылы. 75 деп жазып турабы? 1975-жылдары сайган болчумун. Ошо ооруп жүрүп санаторияларга барчу элеп, жетөгүз курортторго барчу элеп, ошакта ооруп жүрүп сайган саймаларым беле. Дагы төшөктөрү сайып берген. Севини меле килимдей кылып сайып берген болуп, анысы дагы бир жакта турат. Азыр деле тигем, машинелерди тигем, эмелерди тигем. Кыздарыңыздарга үйрөттүңүзбү ошо тиккенди? Кыздарыма да үйрөткөм. Жана крючок менен дагы порлорду түйчүбүз. Бет ачын жээгине, анан бул терезе пардолорго, кроваттарга мындай түйчүбүз. Кол менен, крючок менен түйчүбүз. Жип мененчи. Ошо анан кыздарыма да үйрөтчүмүн. Мындай кылып тиккеле, мындай кылгылачы депчи. Ошентип булар да үйрөнгөн. Сайма төшөктөрдү, курак төшөктөрдү, туш кийимдерди сайчубуз аябай. Апам аябай өзү назик, сулуу, акылдуу. Ошо өзү назик болуп мындай көрүнгөндөн дагы өзү аябай күчтүү, кайраттуу. Ооба. Биз деген ошо мамам көп айтып берет, кыйынчылыктардан өтүп, ошо согуш убакта төрөлүп, ошол баарын айтып берип, анан биз дагы ошо аябай мамам бизди өзү жалгыз өстүрүп, ошо аябай эмебиз, эжемди, байкемди баарыбыз ошо университетке окутуп,
аябай эмебиз ыраазыбыз. Апабыздын анан келинчегимдин мүнөздөрү абдан окшош. Көп нерселерди келинчегим дагы ушундай ойлонот. Анан сиз айтканыңыздай апабыз мага күйөө баладай эмес, өзүнүн баласындай мамиле кылат. Ошого абдан ыраазымын. Эң калоотубуз ушундай дайыма жаныбызда болуп, өзүнүн акыл насаатын, ойлорун айтып турса өтө жакшы болот. Андан дагы апабыз бизге батасын берип, дуа, тилек каалоолорун айтып турса, биз дагы абдан сүйүнөбүз. Анан апабыз бизге келгенибизде албетте абдан кубанабыз. Кыздарым дагы абдан жакын апабызга. Гүлсара апа 80ден ашса да баскан турганы тың күнү бүгүн кол өнөрчүлүгүн улап иш менен алек. Кыз келиндерине байыркыдан калган баалуулуктардын сырларын айтып, үйрөтүп келет. Өмүр жолу бүтүндөй өрөнгө үлгүненин накыл кеби бала бакырасынан эмес, жалпыга өрнөк. Мына том тикчү, апамда иштегиш болчу. Көнөктөрдү жанагы өзбекче көнөктөрдү тикчү, баары келип заказ берчү апама. Машина менен да тикчү, кол менен да тикчү. Кыргызстаныбыз өнүгөсүн, гүлдөйбесин, ошо замана тынч болсун, токчулук болсун, мончулук болсун, неберелердин келечектери кең болсун, бактылуу болсун, өмүрлүү болсун. Кудай өздөрүнөн көбөйүп өсүп, ата-энесине күйүндүү, мээримдүү балдардан болуп чоңойсун деп, ошо батамды берем, onu oblak berdim. Турмуштун ачуу таттуу мезгилдерин баштарынан өткөрүшүп, ага карабастан ак эмгек менен үй бүлөлүк баалуулуктарды бийик тутуп, балдарына татыктуу тарбия берген биздин каармандай энелер арабызда абдан көп. Гүлсара апабыздын өмүр жолу өзүнчө бир чоң көркөм тасмадай. Учурда энебиздин өмүрү бакытка бөлөнгөн бакубат карылык менен уланууда. Кубанычка, жакшылыкка толгон күндөрүңүз узара берсин, Гүлсара апа.